Сенин ар бир сөзүңө, ар бир кадамыңа, кылган ишиңе, баарына, баарына кызыгам. Кандай адамсың? Сен бар үчүн гана мен бактылуумун, сен бар үчүн гана бул дүйнөдө жашайм. Сенсиз бир секундалык дагы өмүрүмдү элестете албайм. Жүрөгүмдү сага арнадым. Сен жок болсоң, токтоп калчудай болот экен. Тагдыр бизди кайрадан жолуктурганга мен ыраазымын. Эмнеге сени башкача жакшы көрөм? Бул сезим мага кайдан келгенин да билбейм. Эмне үчүн сени бир мүнөт ойлобой кое албайм? Бирөөгө ашык болуп көрдүң беле деп көпчүлүк суроо берет. Ошондо сенин гана атыңды канчалык моюнга албасам да, жүрөгүм айтат. Жараткан көп убакыт өтсө дагы, биздин жүрөктөгү сүйүүнү өчүргөн жок. Көрсө, сен менин бакытым экенсиң.